Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер. Азыркы учурда Баткендеги абал боюнча баарыбызга эле маалым. Биз былтыр билесиздер, элибиз ушундай ынтымакты, биримдикти көргөзгөнбүз. Ырыс алды ынтымак. Былтыр Баткен окуясы болгондо аябай жакшы эл жардам берип, ар кайсы мамлекеттерден чет жакта жүргөн мекендештер өзүнүн күчүн аябай баардык жардамыбызды элибиз ынтымак менен, биримдик менен жеңгенбиз. Быйыл дагы ошондой кылабыз. Азыркы учурда республикалык штаб Кочомкул атындагы спорт ордосунда уюшулду. Ушул жака баардык Баткенге жөнөтүп турган гуманитардык жардам баарын ушул жака алып келсеңиздер болот. Бирок айта турган бир нерсебиз бар. Бул жака жардам катары алып келип атканда бузулуп кетип турган сүт, жумуртка сыяктуу продуктыларды алып келбеңиздер. Андан тышкары кереги жок буюмдарды алып келбеңиздер. Былтыркы тажрыйба менен алганда, былтыр анча-мынча эскирип калган кийимдерди же болбосо оюнчуктарды алып келип, өзүнчө эле ал жактан жөн эле бир ашыкча оокаттар жыйналып калган. Ошондой болбош үчүн, ысырап болбош үчүн керектүү эле гана нерселерди алып келип бериңиздер. Колдон келишинче, анан чет жакта жүргөн мекендештер дагы силер дагы четтен калбай өзүңүздөрдүн жардамыңыздарды аябай жөнөтүңүздөр. Андан тышкары бул жакта бардык уюштуруу, бөлүштүрүү, Баткенге жардам жөнөтүүдө мындай күч керек болот. Ошол себептен биз өзүбүздүн былтыркы аракеттеген жаштар кыймыл болгон, ошол жактагы жаштардын баарын чакырабыз жана ошондой эле биздин кыймылга келип жардам беребиз деген бардык кызмат кылабыз деген жаштардын баарын ушул жака чакырабыз. Биз өзүбүз ушул жакта болобуз, байланыш номерлерди жазып коебуз. Азыркы учурда ошо спорт ордосунун алдында турабыз. 24 саат бою бул жак иштейт. Келиңиздер, ырыс алды ынтымак, бириксек колдон келет. Баткен жалгыз эмес, бүткүл Кыргызстан Баткен менен. Баткен биз биргебиз. Элибиз өнүгүп өссүн.